Узатпай басасыз, көңүлдүү эле. Чоңойтуп берсе, чоңойтуп берсе. Достор, Михайловка айылындабыз азыр. Ушундай чакан эле имаратта айымдар үчүн фитнес зал бар экен. Ошол жердин презентациясы менен тааныштык жаңы эле. Бул ошол аз эле суммага, 400 000 сомдун тегерегинде суммага ушундай каражаттарды алышып, кызмат көрсөтүү болуп аткан экен айымдар үчүн. Бул ошол долбоордун алкагында 300 000ге жакын каражат бөлүнүп, ал эми өздүк салым катары 100 000 сом каралып, мынакей, бүгүнкү күндө аябай жакшы кызмат көрсөтүү болуп аткан экен. Мынакей, кары картаңдар, жаштар баардыгы келип ушул жерде машыгышып аткан экен.